Бактыга жараша баарын кайтарчубак жана башка 9 толгоо иштери бири келип, менин президенттик мезгилиме туш келиптир. 2020 жылы 31 миллиард сом төлөдүк. 2021 жылы 30 миллиард сом, 2022 жылы 34 миллиард сом, 2023 жылы 53 миллиард, 2024 жылы 60 миллиард, 2025 жылы 79 миллиард сом. Жалпысынан 2020-2025 жылдары мамлекеттик карызды төлөөгө 285,4 миллиард сом кетти же 3,3 миллиард АКШ доллары төлөндү. Анын ичинде тышкы карыз 170,5 миллиард сом, ички карыз 114,9 миллиард сом. Ушинтип илгертен бери чогулган тышкы карыздардан 2035 жылга чейин эч кыйналбастан толук кутулабыз. Анткени бүгүн экономикабызда өсүш жогорку темп менен бара жатат. Алдыда 15-20 жыл ушул темп менен өсөт. Себеби чоң долбоорлор ишке ашып жатат. Дагы да инвестициялар кирет. Ички дүң продукциябыз мындан да жогорку көрсөткүчкө жетет. Мамлекеттик карыздын туруктуулугу анын ички дүң продукцияга болгон катышы аркылуу аныкталат. Бүгүнкү күндө мамлекеттик карыздын ИДПга болгон катышы 42% түзөт. Мурда бул көрсөткүч 68%, 84%га чейин жеткен учурлар болгон. Ошол себептен бүгүн кооптонууга эч негиз жок. Алынган карыздар баары экономиканы өнүктүрүүгө гана жумшалып жатат. Демек, жакынкы жылдарда ички дүң продукциябыз мындан да көбөйөт. Бул болсо экономикабыз дагы да өсөт дегенден кабар берет. Ал эми азыркы убакта алынып жаткан карыздар конкреттүү, даректүү долбоорлорго жумшалып жатат. Төлөнчү убагы келгенде бүгүнкүдөй бюджеттин эсебинен төлөбөйбүз. Ар бир долбоор өзүн өзү актайт, өзү төлөйт, өзү кутулат. Мисалы Камбар Ата ГЭСин алалы. 1,5 миллиард долларды 50 жылга алып жатабыз. Үстөгү жок. Льготный период 10 жыл. Камбар Атанын курулушу 7-8 жылда бүтөт. Дароо иштеп баштайт. Иштей баштаган соң өзүнөн түшкөн киреше менен 50 жылды биякка кой 15 жылда эле кутулуп коет. Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун алалы. Бул долбоор тышкы карыз эмес. Бул коммерциялык долбоор. 3 тарап курат, пайдаланууга берилет. 35 жылдан кийин эки тарап чыгып кетип, 100% Кыргызстанга калат. Ушул жерден дагы бир эл журт үчүн эскертип кете турган нерсе, дүйнөнүн бардык өлкөлөрү биригип экономикалык бир океан болсо, Кытай өзүнчө бир экономикалык океан. Биз эки океанды бириктирген темир жолду салып жатабыз. Ал темир жол Кыргызстан аркылуу өтөт. Келечекте биз транзиттик өлкөгө айланып, дүйнөлүк экономикалык саясатка таасир этебиз. Ошондуктан ар кандай провокациялар калтырбай, бул долбоорду тез арада аягына чыгарышыбыз керек. Ушундай ири долбоорлордун дээрлик 90% бюджетке тиешеси жок. Албетте, анча-мынча социалдык долбоорлор, жолдорго алынып жаткан кредиттер бар. Бирок алар келечекте бюджетке сезилбейт деле. Ошондуктан тышкы карызыбыз баланча болуп кетти деп коңгуроо кагып трагедия кылып, элди көтөрүүгө аракет кылып жаткандарга көңүл бурбагыла. Баары өз орду менен даректүү долбоорлорго колдонулуп жатат. Эң негизгиси келечекте бюджетке салмагын салбайт.